Коркуу бар: мындай болуп кетпесин, тигиндей болуп кетпесин да, андан күчтөнөбүз. Эки нерседен адам жылат. Мисалы айталы, акчам жок болуп калбасын эртең же мени иштен айдай бербесин деп туруп, эмне кыласыздар? Эртең эртең менен туруп ишке барасыздар, туурабы? Же эмне кыласыздар? Ооруп калбайын деп туруп өзүңүзгө карайсыздар. Же эмне кыласыздар? Могу эме өтүп кетиптир, акция өтүп кетпесин, кур калбайын деп туруп чуркайсыздар. Же дагы эмне кыласыздар? Элден чыгып калбайын деп коркуунун айынан чуркайсыздар. Дагы эмне кылат? Балам окубай ушинтип калып кетет, анан иш таппай, анан акчасыз калат деген коркуу, акчам жок болуп калбасын деп коркуу. Ушулар бизди жылдырат да. Эл эмне дейт деген коркуу жылдырат. Дагы эмне дейт? Ооруп калбайын, эл эмне дейт, мамилем бузуп калбасын, ийгиликсиз болуп калбайын, эме бар, ооруп калбайын деген ушул коркуулардын айынан биз жылабыз. Же бир награда деп коет го, бир мындай награда, reward, бир мындай кылсам, ушу аягында ушундай болот, ийгиликтүү болом, бай болом, бактылуу болом. Ушулар бизди мотивация берет. Түшүндүк э? Эки нерсе: бирөөсү пайда, бирөөсү коркуу. Экөө бизди жылдырат. Бир пайда табабыз десек, аякка чуркап барабыз же бир нерседен корксок, ошол болуп калбасын деп чуркайбыз. Коркуунун айынан же бир пайданын айынан. Ошол бизди жылдырат, ошол бизге мотивация болот.